Талисман Плюс акча алмаштыруу жайында курс: доллар 83,40тан алып, 84,40тан сатып атат. Рубльди 1 сом 10 тыйындан алып, 1 сом 13 тыйындан сатып жатат. Талисман Плюс. Бренд акча алмаштыруу жайын көрөбүз, туугандар. 83,40тан алып, долларды 84,40тан сатат. Рубльди 1 сом 10 тыйындан алып, 1 сом 12 тыйындан сатат. Бренд акча алмаштыруу жайы. Бул акча алмаштыруу жайында курс 83,10дон алып, 84,10дон сатып атат. Рубльди 1 сом 09 тыйындан алып, 1 сом 12 тыйындан сатат. Ассаламу алейкум, Дон Кабар YouTube каналынын катталуучулары жана коноктору, сак саламатсыздарбы? 6 май 2022-жыл, Бишкек шаары, Моссоветтебиз, достор. 83,30тан алып, 84,30тан сатат долларды. Рубльди 1 сом 10 тыйындан алып, 1 сом 13 тыйындан сатып атат булар банк. Бакай банкты көрөбүз, туугандар. Бакай банк бүгүн ачык экен. Доллар 83төн алып, 84 сатат. Рубльди 95 тыйындан алып, 1 сом 10 тыйын сатып атат Бакай банк. Саат 9 болуп калды, туугандар. Лайк басып коебуз, башка бир туугандар да көрсүн. Азия Трейд акча алмаштыруу жайын көрөбүз, достор. 83төн алып, долларды 84төн сатат. Рубльди 1 сом 10 тыйындан алып, 1 сом 13 тыйын сатып атат. Азия Трейд акча алмаштыруу жайы. Бул обменка менен таанышып алабыз, туугандар. Долларды 83төн алып, 84төн сатып атат. Рубльди 1 сом 11 тыйындан алып, 1 сом 14 тыйындан сатат. Каналга каттала элек болсоңуз, каналга каттала кетиңиз. Биз киргизип бараткан видеолорду ысыгында көрөсүз, туугандар. Бул обменкалар менен таанышып алабыз, достор. Долларды 83төн алып, 84төн сатат. Рубльди 1 сом 10 тыйындан алып, 1 сом 13 тыйындан сатат. Ушу менен видеону аяктайбыз. Биз менен болгонуңуздарга чоң рахмат. 82,80ден алат долларды, 83,80ден сатып атат. Рубльди 1 сом 10 тыйындан алып, 1 сом 13 тыйындан сатып атат, туугандар. Моссовет, Бишкек шаары.